Бүгүн 29 август, шейшембиге караган түнү Чүй областына караштуу Жайыл районунда улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматы тарабынан террордук топту жок кылуу үчүн атайын операция жүргүзүлгөн. Күч органдарын курчоосунда калган террористтер каршылык көрсөтүп ок атышкан. Атышуу учурунда террордук топтун 2 мүчөсү жок кылынып, ал эми 3-чүсү жаракат алып ооруканага жаткырылган. Алар 31 август эгемендик майрамга карата өткөрүлчү салтанат учурунда колго жасалган жардыруучу заттар менен ар кандай акцияларды уюштурууну пландап жатышкан, дейт УКМКнын басма сөз катчысы Рахат Сулайманов. Ал жерден ар кайсы кылмыштуу топтун мүчөлөрүнө колго түшүрүү боюнча чакырыктар болгон. Бирок алар мамлекеттик коопсуздук комитетинин кызматкерлеринин бул талабына каршы ок аткан. Натыйжада атышуу болуп, ал жерден мамлекеттик коопсуздук комитетинин атайын бөлүмү тарабынан, бөлүмүнүн күзөтөрлөрү тарабынан бул топтун 2 байлиги жок кылынды. Ал эми 3-чүсү жаракат алып, 3-чүсү ооруканада. Мамлекеттик бул атайын операцияны өткөрүүдө мамлекеттик улуттук коопсуздук комитетинин кызматкерлеринин арасында жоготуулар жана жаракат алгандар болгон жок. Ушул эле уюшкан кылмыш тобунун дагы бир мүчөсү кечээ 28 август күнү Бишкек шаарынан кармалгандыгын УКМК кызматкерлери билдирген. Анын автоунаасын жана жашаган үйүн тинтүү учурунда ар кандай ок дарылар менен кошо Макаров тапанчасынын магазини жана электрондук маалыматтык флешка дисктер табылган. Мындан тышкары ушул эле топко көмөк көрсөткөн делген 2 жаран кармалып, учурда улуттук коопсуздук мамлекеттик кызматынын убактылуу кармоочу жайында камакта отурат. Алардын үстүнөн тергөө иштери жүргүзүлүп жатат, дейт УКМКнын кызматкерлери. Топ ошол 23-24 караган күнү патрульдук милиция кызматкерлерине сөз көрсөтүп, тапанча менен коркутуп, гранаталарды табыштап качып кеткен топ ошол автоунаанын ичинде болгон. Ошол топто издөөдө жүргөн адамдар да. Эскерте кетсек, 24 августтун түнүндө Кайгул милициясы документтерди текшерүү үчүн Ауезов көчөсүнөн мамлекеттик номердеги S8191AG болгон Nissan Presage үлгүсүндөгү машинаны токтоткон. Анын ичинде 4 киши болгон. Жүргүнчүнүн бири тапанча алып чыгып, милиция кызматкерлерин башына такаса, экинчиси граната алып чыгып, жардырам деп коркуткан. Мындан улам укук коргоо органдарынын өкүлдөрү аларды коюу берүүгө аргасыз болуп, ал эми кылмышкерлер из жашырып кетишкен. Кийин колго түшүрүү планы жарыяланып, шектүүлөр издөөгө алынган. Машина Көк Жар конушундагы Кулмурзаев көчөсүнөн табылып, анын ичинен китептер жана уюлдук телефон алынган. Учурда ушул окуялардын тегерегинде иликтөө иштери жүргүзүлүп, кармалгандардын аты жөнү жана үй бүлөсү такталууда. Жодар Бузумов, Азамат Жумадилов, NextV күндүн темасы үчүн.